Мекеним бар, өз бактысын тургузган, бейиш багы гүлдөгөн жер, менин өлкөм Кыргызстан. Күн өбүшүп, ай киринген, ааламда жок көркүңгөр, жакыт болуп жаркылдаган мына биздин Ысык Көл. Таң калтырып дүйнө элин, эч жерде жок гүлү бар, көөдөнүмө барик таккан Баткен жерим, сүйүүм ал. Аалам жерди бириктирип дөңгүрөткөн Манасым, Чыңгызымдай уул берген кагылайын Таласым. Түндүк, түштүк деп бөлбөгүн, келбей такыр кошулгун, жүрөгүмдө кайнап турат каны менде Ошумдун. Аруу тилек максаттарга алып чыгаар канатым, көздөрүмдүн кареги сен, менин Жалал Абадым. Тоо койнунда жаркырайсың, ээлеп жандын жарымын, пейили кенен элдериңден, берекелүү Нарыным. Кучагына баары баткан, куту сенсиң үйүмдүн, дүк дүк этип менден согот жүрөк үнү Чүйүмдүн. Менин өлкөм, асыл жерим, түнөгүм сен, Кыргызстан, жети жерден кагып турган жүрөгүм сен, Кыргызстан. Көрөм десең жердин кандай экенин, бүркүт учкан бийиктиктен карагын, канчалаган асказоо бар экенин учак менен учканыңда санагын. Асман болот көк мелжиген биринчи, улуу тоолор көк тиреген экинчи, ак булуттар арасында айланам, улуулугун билгин эми кимиси. Ак мөңгүлөр көз уялтат күмүштөй, куудай болгон ак чокулар үлүштөй, асказоолор токойлору жармашкан, кан тамырды соруп жаткан сүлүктөй. Суулар агат тарам тарам салаалап, өксүп ыйлап жаткан мөңгү жашындай, карлар эрип кара жерге айланат, тоо кабагы турган сымал ачылбай. Күүгүн кирип учактагы ылдыйлап, караңгыда калды тоолор үшүгөн. Кайгырбагын, улуу тоолор арасы, Нооруз келди сени мени күттүргөн. Өрөөн үстү жылтылдаган чырактар, жашоо кызып, өмүр улап жатышат, жерге улам келген сайын жакындап, көк түтүндөн көзүм кайра ачышат. Жүрөктүн кайрыктарын сырын жаздым, дилимдин кайрыктарын ырын жаздым. Сагыныч, өкүнүчтөр, сүйүү, арман, ичтеги катылгандын баарын жаздым. Ырларым чын дилимдин кайрыктары, ырларым жан дүйнөмдүн байлыктары. Окурман өзү талдап баасын берер, чийкидир ырларымдын айрымдары. Жазбасам көкүрөгүм жарылчудай, Кудайдын насибинен куркалчудай, каламын өйдө ылдый ойдолоктоп, кайыкта сүзүп жүргөн балыкчыдай. Канча жолу чийип кайра өчүрдүм, чийип оңдоп дептериме көчүрдүм. Үстөлүмдө күнү түнү толгонуп, бир үзүмүн жаздым ушул өмүрдүн. Кимдер сүйбөйт туулуп өскөн өз жерин, жуңгал менин кереметтүү мекеним, толкуп ташып көкөмерен дайрасы, кара кече камсыз кылат бүт элин. Жашыл шибер жайлоо сымал жерлери, аскаларда түгөнбөгөн кендери, куйручуктай таттуу үмүдүндей, ташты жарган талантка бай элдери. Сыймыктанам мына ушундай жерим менен, баатырлары өз намысын бербеген, тарыхта да аты калган сакталып, медет татка Байзак баатыр жер деген. Жумгал эли уюткулуу улуу эл, төрт тарабы төп келишкен сулуу жер, айтып бүткүс асылдыгын элимдин, Кызарт белин ашкандарга билинер. Ыраазымын жарык күнүм барына, сумсайбаймын мен, күлөмүн дайыма. Бар болсо да, жок болсо да оокатым, ыраазымын Кудайымдын барына. Таңды тосом, кечти тосом дайыма, тилек айтып сыйынамын баарына. Алла деген кулагыма жаңырып, сиңип калган жүрөгүмө, каныма. Акылыман, ыйманыман айырба, кеч эмес го, Кудай десек азырда. Акылга кел, эсиңе кел, пендем деп, эртели кеч азан айтат дайыма. Аскырылып күнүмдүк бир оокатка дүйнө жыйып талбастайбыз дайыма. Дүйнө салып кетип калсак бир күнү, кала берет сапырылып ар жакта. Тайгалакта музду катуу баспагын, андан көрө аста кадам таштагын. Бул жашоодо тайгалактар көп болот, андан көрө жаңы жашоо баштагын. Калп жашоо деп, чын жашоо деп айтабыз, төрөлгөн соң үмүт менен жашайбыз. Кудай билет, эч ким билбейт ар жагын, Куран менен Кудай деп биз жашайбыз. Бул ааламды жараткан да бир Кудай, бул ааламга тараткан да бир Кудай. Биз пендебиз аманатка жаралган, алган дагы, берген дагы бир Кудай. Жайыл баатыр ыйык музей үйүндө көк асаба көктү тиреп желбирейт. Келген адам бирге түшүп сүрөткө, улуу жеңиш бар экенин белгилейт. Көк асаба бүт ааламга таанылсын, тастыкталсын Жайыл баатыр намысын. Урпактары унуткарбай өткөндү, улуу даңктын жайылпы журтка таанылсын. Шер тукуму эч бир жоодон тайманбас, майрамдарда тууну кармап алга бас. Бейбечара карыптарга кол сунуп, колдон келген ишиң менен жардамдаш. Ырлар таза, ырлар толук керемет. Ыр жасамын жан дүйнөмө себелеп. Бербе мага алтын күмүш байлыкты, ырларыңдан берчи мага берекет. Ажайып мөл булактай ырлар бергин, булбулумдай ыр жазайын дүйнөнүн. Мөлтүр аккан булагыңды кирдетпеймин, жан дүйнөмдү айыктырып илдеттерин. Ырлар окуп мөлтүр таза карагат, ырлар менен бийик учам сабалап, таалайыма тартуулаган ынагын, тагдыр жолу сенден алам канагат. Саламатсыздарбы, ардактуу поэзия сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, ардактуу айымдар жана мырзалар. Мына ошентип ЭЛТР мамлекеттик телерадио компаниясынан «Мени издесең ырларымдан табасың» поэзия кечесине кош келиңиздер. Акын менен сүрөткерди мейкин эшик дейт. Бүгүн болсо биз Макмал адабий чыгармачылык бирикмесинен поэзия кечесин сиздерге тартуулайбыз. Алдыңыздарда Макмал адабий чыгармачылык бирикмесин негиздеген жылдын мыкты акыны жана кыргыздын алдыңкы айымы төш белгисинин ээси, Кыргызстан журналисттер союзунун мүчөсү, «Аалам босогосу», «Ак булуттар», «Тирилүү» китептеринин автору Бактыгүл Курманалиева. Жашыл кыраң күзгө айланып карачы, жалбырактын кызыл жашыл чоктору өрткө айланып алоолонуп кетчүдөй, жан дүйнөмө жайлык бербей козгоду. Кош тегиче коңур күздү узатып, бир керемет айлананы курчапсың. Мына бүгүн алгачкы кар төгүлүп, сулуу дагы, аппак дагы жумшаксың. Сонун болуп турса дагы келбетиң, сезимдерге ызгаарыңды себесиң. Жылуулуктун баарын алыс кубалап, татынакай жүзүң менен жеңесиң. Кайрымдуусуң, кайра эле күлмүңдөп, жазды ээрчитип эртең эле келесиң. Жааган карды жакшы көрөм аябай, кар чачышып ойносом баладай. Айлананы курчап турган абадай, бүт жашоону камтыйт түрдүү себептүү. Чындык деген нерсе бар өмүрүңдө, эч бир кымбат керектүү. Чындык. Эгер акылманга жолукса, анда сенин жүрөгүңдү оорутпайт. Эгер чындык акындарга жолукса, ырлар менен жан дүйнөңдү толуктайт. Эгер чындык зулумдарга жолукса, сезе албайсың бар экенин дүйнөңдүн. Эгер чындык алсыздарга жолукса, айла таппай ара жолдо жүрөрсүң. Сен чындыкты таба алсаң эгерде, ким бирөөдөн үмүт менен тиктебе. Сен издесең чындыкты, чындык деген өзүңдө, азап тартып башкалардан издебе. Жылдыздар нурун чачып, суктанам табигатка, жашоонун көркүн ачып, өкүнбөй жашайлычы, өзгөгө кылбай кастык. 100 жылы жашасак да, тирүүлүк кылап аздык. Кырманга жашасак да, тирүүлүк кылап аздык. Жакшыга жанашып, катарлаш бирге басып, карылык келет эртең, каккыла эшик ачып, өмүрдөн сыйлашып, бакытка койнуңду ачып, тирүүлүк кандай бакыт, албайсың аны сатып. Тирүүлүк кандай бакыт, албайсың аны сатып. Жаштыгың жашыл кыран, өмүрдүн көркүн ачкан, жаштыгың толгон айдай, өмүргө нурун чачкан. Бактылуу жашайлычы, бакыттын дамын татып, кылымдар жашасак да, тирүүлүк кылап аздык. Өкүнбөй жашайлычы, өзгөгө кылбай кастык. 100 жылы жашасак да, тирүүлүк кылап аздык. Кылымга жашасак да, тирүүлүк кылап аздык. Тирүүлүк кылап аздык. Эсимде булуттай түрмөктөлгөн ойлор менен буулугуп, сени күндө ойлой берем. Жолукчудай издеймин эл ичинен, катнашты өзүң үзүп койгон менен. Күңүлөнтүп күлүп минип чабайын деп, күтүүсүз жолугушуп калайын деп, күмүштүн бир күнүн тандап алып, күйлөнүп турган кезде табайын деп. Дүйнөдө жакшы көргөн адамымсың, мен үчүн чалкып турган асманымсың. Өмүрдө өчпөй турган жылдыз болуп, эсимде унутулбай каларың чын. Мелтиреген мейкиндикти жамынып, ак булуттар сабалашат кайдадыр. Ыр дүйнөнүн мухитине чөмүлүп, тоо тараптан жел жүргөндөй айдар. Сезимдерге сайма салып ырлардан, тирүүлүктүн даңазалайм жыргалын. Эгер болсо безеленген бозторгой, сайрамакмын бүт ааламга токтобой. Ак каранын ылгаганча билинбей, жаштык өтүп, мезгил көзгө илинбей, тирүүлүккө дайым таазим кылалы, болбосо ишке бекер эле күйүнбөй. Баа жетпеген бакыт менен алышып, жылыналы, жыргалына сүйүүнүн, кайгы капа, таарынычтар алыстап, кутка толсун колом тобосу үйүңдүн. Жакшыр менен ич дүйнөңдү тазалап, баарыңарга каалайм тунук махабат. Бул дүйнөгө келген конок экенбиз, өмүр бизге убактылуу аманат. Өмүр бизге убактылуу аманат. Биз жашаган тоо боорунда жалгыз там, кенен коро бийик дубал сепилдей, канча жамгыр, калың карлар жааса да, турчу дайым бир да жери кетилбей. Тоодо өсүп, тоодо гана чоңойгом, эендикте, эркиндикте торолгом, кусам артып ошол тоонун койнуна, эңсем өңүн түркүн түскө боёнгон. Ошол тоодо алигиче дагы эле атам, апам жашап жүргөн өңдөнөт, а мен болсо тентек кызмын баягы, жүргөн сүймүн экөөңөргө эркелеп. Уксам да уккум келет кайра дагы, торгойлор тоо койнунда сайраганын, качанкы өтүп кеткен балалыктын сезимге гүлгө оролгон саймаларын, сезимге гүлгө оролгон саймаларын. Анда кайдан билиппиз, жаштык курак кандай сонун убагай, ысык эле алоо жанчу чыдатпай, сезимибиз таптаза эле мүрөктөй, тоо коюнан агып чыккан булактай. Табыйгатка машырланып жүрүппүз, башкача эле тоо жаңырткан күлкүбүз, коштор эле түркүн куштун үндөрү, көркөбөлөп ушул сонун дүйнөнү. Биз жашоону оңой сезип жүрүппүз, турмуш сырын анда кайдан билиппиз, таңшыганын калбаганын тагдырдын аргасыздан эми минтип ийиктик. Ырлар жааса, жамгыр болуп нөшөрлүү, мен тулаңмын тоо бетинде төшөлүү. Ырлар акса, дайра болуп созулуп, мен булакмын ал дайрага кошулуу. Ырлар жанса, мээрим чачкан күн болуп, мен турамын түркүн түстүү гүл болуп. Ырлар турса, бейпил кышкы түн болуп, мен турамын шоола чачкан ай болуп. Кимдир бирөө көңүлүмдү оорутса, ырлар мага кепил боло калышат. Алар менин жан дүйнөмдү калкалап, жүрөгүмө сепил боло калышат. Жүрөгүмө сепил боло калышат. Суу болгон мээлейимди чече салып, жеңимди муштум кылып түйүп алып, көк жалтаң муз үстүндө жүрөр элем, сумкамды чана кылып минип алып. Жылгадан жылгаяк тээп келбей көпкө, колу бутум суу болуп малма челме, үйрүлүп түшө калып апам байкуш, кийимимди алмаштырып берер эле. Өнтөлөп өйдө чыгып улам-улам, кумарыбыз канча эмес жылгаяктан, элеси ошол дөңдүн эсте турат, баягы талпак менен сыймаланган. Кыйкырган үндөрүбүз кышты жарып, табылга таап алгандай ызы чуубуз, көз байланып иңир кирип калган кезде үйлөргө тарап анан Тынч учубуз. Шериктер кеткен кезде тарап тарап, талпакты сүйрөй албай турсам карап, атакем тор кашкасын минип алып, жардамга барар эле чана камдап. Талпакты чоң чанага жая салып, а мени ичигине катып алып, заматта үйгө алып барар эле. Тор атты олбуй солбуй камчыланып, үңүлүп, чачтан сылап, жүздөн сүйүп, апакем алоолонтуп отун жакчу, камдаган даяр ашын берүү үчүн белемдеп дасторконун жая. Мен болсо чарчадым деп эрте жатып, ойлончумун төшөккө башым катып. Апамдын жүн сабаган чоң талпагын жылгаяк тээп жүрүп жыртып алып, а бирок урушкан жок ата апам. Быйылкы сойчу жылкы терисинен дагы эле талпак жасап алабыз деп, атакем мейли, кызга тийбегин деп. Ошол кез кандай сонун ширин эле, аттиң ай, бир кайрылып келбейсиң э. Баягы биз сүйрөгөн кенен талпак былтыркы сойгон уйдун териси эле. Жылгаяк тепкен балалык кыялда турат саналып, кайрылып келер болсочу өмүргө кайра жаралып. Эске түштү баягы мажрун тал, айылдан бир аз гана окчунураак. Ошол жер бир керемет башкача эле, ообанда башкача эле оттуугураак. Ал күндөр оттуу болчу жалындагы, а бирок экөөбүзгө багынбады. Бактыбыз кошо кетти агып төмөн, суусуна окшоп ошол талдын жанындагы. Суйсалганы суктантып өрүшүндө, шылдырын угуп суунун өзүндө, тургандыр тосуп тоонун атыр желин, арзуунун ак таңдарын көрүп күндө. Төгүлгөн саамайлары жашыл эле, экөөбүзгө достордой жакын эле. Сагындырат негедир ошол тарап, жүрөгүмдү тынч койбой азыр деле. Далдалап далайларды катып улам, байкатпай ийип жерге башын улам, азыр да турушкандыр кучагымда баягы экөөбүздөй жашырынган. Оп тартат эмнегедир оюмду улам, чыга албай ошол күндүн коюнунан. Кылыгың эстеп алдым, эстеп алып күлүп турдум, байкатпай жыттап алган мойнумдан. Калпыстай сезип анда туйбай калуум, эсимде уялганым, буйдалганым. Аттиң ай, ошол сонун күндөр менен жаштыктын сезип турам уурдалганын. Калтырып мажүрүм тал жанымдагы, калтырып айын күнүн дагы айындагы. Кетиппиз сезимдерди берип кошо, калтырып махабатты айылдады. Кечигип келди талантым, кеч кирген түндөй адаштым, ачылбай калды сырларым, жазылбай калды ырларым. Жеридим жетим баладай, артыман эчип сен калбай, данегиң өсүп жетилди, талантты барктап бага албай. Талантка көңүл бурбаптым, өкүнүп азыр турамын, суу жетпей калган чырпыктай карабай сени куураттым. Турмуштун согуп борону, туш-туштан шамал тороду, жазылган далай барактар сапырылып жоголду. Ай нуру белең, Караңгы түндө төгүлгөн ай күлүп элең, аскалуу ташта көрүнгөн. Азбектеп сенин элесиң сактап келемин, ажарлуу сымбат капкара чачың өрүлгөн. Аттиң ай, ал күн кайрылып келбей турбайбы, ай нурга бөлөп гүлдөрдү сага арнаган. Ажарлуу кездин кызыгы кетет турбайбы, атайлап аны нерсе жок тура кармаган. Өттү деп мезгил, өкүнүч коштоп үшкүрөм, өтсө да убак жүрөктөн сезип күттүрөм. Өлбөстүк деген туңгуюк тура жете алгыс, өмүр бул лаззат, махабат табы сүйдүргөн. Торгой болсоң сен эгерде таңдагы, тамшангансып укмаганы бактагы, шаңшып сайрап турган болсоң, а эгер шаңгайланып турмак бардык жактары. Булбул болсоң сен эгерде бактагы, балкып турмак анын назик шактары. Бир жылмайып күлүп койсоң, а эгер гүлгө айланмак анын бардык жактары. Ай сулуусуң аба менен кош учкан, ак булуттар сени күтүп тосушкан. Каш кирпигиң, каректериң от күйгөн, арбап алмак ээн жерден жолуксак. Татынакай балалыгым, жаштыгым, сенде калды тазалыгым, марттыгым. Ата журтчум эстей жүрчү дайыма, алыс жүргөн мендей кызың бардыгын. Ата журтум сууларыңа тойбодум, алыс жүрүп сенде калды ойлорум. Дүйнө салып кетип калсам бир күнү, унутпачы акын кызың болгонун. Ата журтум койнуңду кең аралап, каалаганча сырларыңды ачпадым. Сапар тартып өтүп кетсем дүйнөдөн, сага арналып калсын ушул ырларым. Ата журттун топурагы буйрубай, бөтөн журтта калар менин сөөгүм. Турмуш мени айдап салып алыска, кучагыңда кенен жашап жүрбөдүм. Сүйүүнүн символу деп аталган роза гүлүн бир өзүңө алып баргам. Мерезденип анда да таштандыга ыргыттың ак сүйүүнү баалабастан. Өсүп турган топ гүлдүн арасынан мына ушул роза гүлүн тартуу кылгам. Эч айыпсыз таштанды да калды роза, бул сенин мерездигиң мага кылган. Мен эми гүлдүн кунун куугум келет, жүрөк толгон мерездикти буугум келет. Таштандыга калтырбастан таап келип, роза гүлүн көз жаш менен жуугум келет. Келип калсаң Кара Балта шаарына, музей турат 9 жолдун тоомунда. Кайрыла кет угуп баатыр баянын, тосуп чыгам дам алып колума. Түрү бойдон мени карап турган сейит, айкелдеги жайыл баатыр элеси. Түрү океандын ар жагына кеткен сейит, алар түзүп кеткен кемеси. Баян кылып баатырлардын эрдигин, айткандарын жүргөн сөймүн аткарып, тең тайлаша эрдин ишин аткарган, таазим этем Темиржандай апага. Тез элки элестерге арбалып, жүргөн сөймүн айткандарын аткарып, жалгыз эмес жайыл баатыр жанымда, жашап келем мен музейди башкарып. Кызык болчу жаштык кездин барысы, кыялданып кызык өчү сейилдер, сүйүүлөрдү түшүнүшүп көз менен, сезип турчу жүрөктөрдүн кагышы, ишеничи бекем эле максаттын. Жолубуздун туура болчу багыты. Бийик эле сезимдердин сереси, кыялданып кызык өчү сейилдер, ары таза жандар эле канда биз, гүл түркөндөй бир сүйүшүп. Түркөндөй бир сүйүшүп эриндер. Баары өттү, айлар өттү, жыл өттү, эстеликке айланышты ал күндөр. Түгөйлөрүн таап кетти аккуулар, алыс жакта калды биздин айдын көл. Түгөйлөрүн таап кетти аккуулар, алыс жакта калды биздин айдын көл. Алыс жакта калды биздин айдын көл. Кагылам акыл кошкон саптарыңан, кагылам баарын ойлоп тапканыңан, жасалып арча бешиги мыркайга комузуң даяр өрүк бакшаңан, өчүрбөй жагып келген билигиңен, кагылам чимирилген ийгиңен, уул кызга ылайыктап бир заматта шимекти жасап койгон жилигиңен, шуру мончок чөгөрүлгөн кыргагыңан, көркөмдөлүп жасалган шырдагыңан, шырылдаңы оп майда бекбекейдей кылымдарды карыткан ырларыңан, жаңылбай сан миң саптын эсебинен күнү түнү манастайткан чечениңен, багынтып улуулукту сөздүн күчү тилиңден тамган балың шекериңен, тайбай бара жаткан багытыңан, таскагы талыкпаган жарышыңан, кагылам кыргыз деген тукумдулап токтобос жүрөгүңдүн кагышынан. Эр жүрөк эл эместир бекеринен, айыгышса ашып түшкөн эченинен, көксөгөн оюн бербес көк жал мүнөз, кагылам кайратыңдын бекеминен. Түрөп бүлдүркөндөр бышкан кезде, асманда бүркүт шаңшып учкан кезде, самайларың сен селткен ак кайыңдар самашып сагынчымды, самашып сагынчымды уккан кезде, барам сага, ай барам сага. Алмаш Чойбекованын «Барам сага» деген ырына сүйгөн адамынын жообу. Шаңшып учту бүркүт асманда, бүлдүркөндөр бышты күбүлүп, күттүм сизди, күттүм ар күнү, калганым жок такыр түңүлүп. Кайра башынан окуп коеюн. Келген жоксуз. Алмаш Чойбекованын «Барам сага» деген ырына сүйгөн адамынын жообу. Шаңшып учту бүркүт асманда, бүлдүркөндөр бышты күбүлүп, күттүм сизди, күттүм ар күнү, калганым жок такыр түңүлүп. Келген жоксуз. Ай да толду сүттөй агарып, түркүн гүлдү сорду арылар, жан дүйнөмдү ээлеп жалгыздык, турган кезде жан жок дарылар. Келген жоксуз. Арабыздан өттү көп күндөр, кирпигимди жашканымдадым, унуткарып унчукпадыңыз, күүлөп коюп жүрөк кылдарын. Келген жоксуз. Сең селтишкен чачын кайыңдар укпай койду сагынычымды, барам сага десең ишенген, балким менин жаңылышымбы? Келген жоксуз. Сагынычтан жүзүм кубарып, каттым эми ичке демимди, күтүп жүрүп бүткөм акыры, түбөлүктү таппай теңимди. Келген жоксуз. Келесиң курбум, курбум, ал кездер кол кармашып бирге, бирге жүрчүбүз. Шайыр апалар, жолугула, жолугула берели. Эстенишип, эстенишип жаштыкты, ырдап бийлеп, ырдап бийлеп кетели. Канча жылдар, айлар, жылдар өтсө да, жеттик ушул достук баркына. Ушул бойдон кала, кала беребиз, достук бизден алыс, алыс кетсе да. Шайыр, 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 шайыр апалар, жолугууга, жолугууга келели. Эскеришип, эскеришип жаштыкты, ырдап бийлеп, ырдап бийлеп кетели. Жакшылыкта дайым бирге бололу, обун созуп шаңды ырдап коелу. Жакшылыгын көрүп уул кыздардын, бактылуу байбичелерден бололу. Шайыр, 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 шайыр апалар, жолугууга, жолугууга келели. Эскеришип, эскеришип жаштыкты, ырдап бийлеп, ырдап бийлеп кетели. Шайыр, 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 шайыр апалар, жолугууга, жолугууга келели. Эскеришип, эскеришип жаштыкты, ырдап бийлеп, ырдап бийлеп кетели. Ырдап бийлеп, ырдап бийлеп кетели. Нөшөрлөнүп жамгыр төгүп басылса, күндүн нуру бүт ааламга чачылса, жердин бети кызыл тазыл гүлгө толсо, биздин сүйүү дайым гүлдөй назик болсо. Ай сулуу, ай мээримдүү бул ааламда, жарык чачат түн киргенде ай ааламга. Ар бир жанга айдай сулуу бакыт консо, биздин сүйүү дайым айдай сулуу болсо. Кар жааса, көңүл таза, аба таза, кири жок жүрөктөгү сүйүү таза, жер тазарып апапкай карга толсо, биздин сүйүү дайым кардай таза болсо. Ак мөңгүгө жарык чачып күн тиет, карлар эрип толкуп ташып суу кирет. Күн нурунан сүйүү сезим ойгонсо, биздин сүйүү дайым күндөй жылуу болсо. Жашоонун ширин даамын таткың келсе, кылчайып өткөн күнгө карабагын, кайда барам, кандай күндү көрөмүн деп, өзүңдү өзүң капаска камабагын. Бакыттын балын чындап таткың келсе, багыт ал, бийик учуп сабалагын. Жашоодо жаштык кылып жаңылышып, кетирген кемчилигиң санабагын. Ааламдын кызыгына баткың келсе, кыялда жок нерсени самабагын. Күнүмдүк көрө оокатка азгырылып, так салып жүрөгүңдү жамабагын. Амансыңбы, амансыңбы, куттуу талаам, кереметтүү жер эне, бир мен үчүн кереметсиң, мээримдүүсүң дегеле. Кел, Толгонай, амансыңбы, картайгансып калгансыңбы, куу талакты жүрөк кылып, колго кармап алгансыңбы? Мезгил өтсө, карылыкка багынам, караңгылык каптаса да, кечким келбейт жаныман. Картайсаң да унутпастан, сен кайрылып келдиңби? Өзүм менен сырдашууга убактыңды бөлдүңбү? Сыйынуучу күндү эңсеп, бир өзүңдү сагындым. Бар сырымды башкага айтпай, жалгыз сага жалындым. Кана, айтчы арманыңды, кучагыма алайын, буурул баскан чачтарыңан эркелетип сылайын. Ажырадым, ажырадым баарысынан, кайсыл бирин айтайын? Жан дүйнөмө кубат алып, артка сапар тартайын. Кучагыма алам десем, кайда шашып турасың? Түбү түшпөс бул жалгандан эмнени үмүт кыласың? Айла канча алып тынды, алып тынды байлыгымдын баарысын. Чечкис кылып байлап салды бир перзенттин тагдырын. Бир өзүңдү жарып чыккан суудай болчу көңүлү, эс тартса да энесиндей бала кыял сиягы. Көкүрөктө күйүтүмдү ал жаш жүрөк туябы? Энекелеп ээрчип турса, көңүл чиркин кыябы? Кош, кош, жер эне, шашып барам балама. Кош, Толгонай, алдырба көп санаага. Күн сымал таңда чыккан, жарк этип атаарың чын, а бирок эске сакта, кеч кирсе батаарың чын. Жашырып бар сырыңды, жүрөккө катаарың чын, а бирок акыретте ал сырды ачаарың чын. Жашоонун ширин дамын жанжыргап татаарың чын, а бирок кези келсе кабырда жатаарың чын. Өзгөчө маанайда, өзгөчө күн болуп атат. Себеби чыгармачылык жан дүйнөнү ойготуп, чыгармачылык шыкка демөөр берип, ушу жети дубан элден алыстан катыштырып, бүгүнкү татаал каржылык мезгилде баарын башын коштуртуп, анан бери ушунчалык адабий ийрим уюштуруп, жылдан жылга катары көбөйүп, жылдан жылга чыгармачылык сапар арылган жакшы бир биздин Кыргызстандагы мыкты мыкты адабий ийримдердин бири ушу биздин «Макмал креатив». Кыргыз улуттук жазуучулар союзу ушул чыгармачылык креативдин мүчөлөрүнөн биздин союзга көп адамдар мүчө болгон буга чейин. Бүгүн дагы өзүңүздөр угуп атасыздар, мыкты мыкты ырлар окулуп атат. Ушулардын бир мурункуга караганда улам бир баскан кадамы бийиктеп, чыгармачылык чөйрөсү кеңейип, данеги бышык болуп баратканы байкалып атат. Биз ушул улуттук жазуучулар союзу ыраазычылык кат берели деп турабыз азыр. Чыгармачылык инсандарга кам көрүп, адабий байланышты чыңдоого кошкон салым үчүн «Макмал креатив» чыгармачылык бирикмесинин жетекчиси Бактыгүл Курманалиевага ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы ишинде ийгиликтерди каалайбыз. Канаты кенен жайылып, бийик чабыттарга дагы чыга беришине тилектешпиз. Адам баласына жылуулук тартуулайт деген чын. Суукта дагы, кандай бороон болуп турса дагы, ыр окуган киши, ырды уккан киши кадимкидей ошол ырдын, поэзиянын жалынына какталып, ысып чыгаары чын. Мына жанатан бери, эртеден бери жакшынакай ырларды угуп турабыз. Мына башка бир дүйнөгө келгенсип, ыр дүйнөсүн араладык. Бул «Макмал креатив» адабий ийриминин мүчөлөрү буга чейин гезит журналдарга мен булардын ырларын тил жана маданият жумалыгынан окудум эле. Андан тышкары бир мындан 2 жыл мурда тетиги Америка университетинде өткөргөн жакшынакай кечесине күбө болдум эле. Андан бери бир катар жакшынакай ыр саптарын жаратып, ушунчалык өсүп жатканын, күндөн күнгө, айдан айга өсүп жатканына мен мына бүгүн күбө болуп отурам. Эми бир баса белгилеп кетерим, ушундай чыгармачыл адамдарды баш коштуруп, бир нукка салып, ушундай уюштуруш өзү бул жеңил нерсе эмес. Анан эми адабият деген аябай кенен нерсе, албетте жакшы жаманы бар баардык нерседей эле. Бирок баягы аракет кылган киши. Бир нерсени бир кармап алып, ошону артынан кубалап изденген киши сөзсүз бир ийгиликтерди жаратат. Мыногу Макмал креатив деген 17-жылы уюштурулган деп атат, өздөрүнө жараша ийгиликтери бар экен. Мындан аркы чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Кеченин поэзия күйөрмандары, бүгүнкү деги эле поэзия майрамыңыздар кут болсун баарыңыздарга. Бактыгүл эже ушу Макмал креатив адабий бирикмесин түптөп, канчалаган акын жазуучуларды канатын кактырып, сахнага чыгарып, элге жүзүн ачып келатасыздар. Ушу кыргыз адабиятына кошкон салымыңыз үчүн сизге башыбызды ийип таазим кылабыз, кыргыз эли. Ошондуктан, Бактыгүл эже, сизге Курманалиева Бактыгүл Абжалиловна, Макмал чыгармачылык бирикмесинин жетекчиси, кыргыз адабиятына кошкон салымы жана татыктуу уюштуруу иштери үчүн сыйланат Ыр Кербен адабий клубунун мүчөлөрүнүн атынан. Макмал адабий чыгармачылык бирикмесинин калемгерлери Жазгүл Бейманжан кызы, Айсалкын Сыдыкбекова, Урмат Кабаев, Бекбүбү Асанкулова жана ошондой эле Канышай Каназарова, Чынара Кабылакунова, бир кол чаап колдоп коелу. Жана ошондой эле адабий чыгармачылык бирикменин негиздөөчүсү Бактыгүл Курманалиева эжебизге дагы дүркүрөтө кол чабуулар болсун. Поэзия жөнөкөй сөздөн куралат дейч. Жан дүйнөңүздөргө дайыма жакшы ырлар коштоп жүрсүн. Ушуну менен биздин поэзия кечебиз соңуна келип жетти. Кийинки жакшы күндөрдөн жолугушканча саламатта калыңыздар.